Общий салам алейкум, достор, кантиңер, кандайсыңар? Силерге жакшы жаңылык. Мен ойлогом, силерге мурдакы видеомдо айтып кеткем, эфир ачыш үчүн 1000 подписчик керек деп айткам силерге, бирок андай эмес экен. Баардыгы 100 подписчик деле болот экен, просто 24 саат күтүш керек болчу экен. Мен 24 саат күттүм, анан баардык жумуштарды бүтүп, бир маалда кирип, Ютубка кирип бассам, басылгандан эфир ачылат деди да. Эфир басылып, эфир ачылат, эфир ачсаң болот деди. Албетте, биз сразу эле бир эмес, эки эфир ачтык. Бирөөсүнө 15 мүнөттүк, 10 мүнөттүк эфир ачтык, экинчисине эфир ачканда ал почти 1,5 сааттык эфир болду. Көргөндөр, жетишкендер болсо, коммент калтырып, «Мен көргөм» андай деп жазып кеткиле, плюс калтырып. Андан кийин бүгүн кааласаңар, бүгүн саат 10до же 11, 12де саат эфир ачылат кааласаңар. Либо 10до, либо 11, либо 12, үчөөсүнүн бирөөсүн тандап, комментарий жазгыла, кайсысында ачайын, кайсысында бош болосуңар, ошондо ачайын. Анда эмесе, достор, менин уже подписчигим 130 подписчик болуптур уже. Кудай кааласа, керек болсо 200 подписчикке жетебиз деген ойдомун. Ошондуктан баарыңар каналга подписка басып, лайктан басып, баары жесткий поддержка кылып тургула. Эми мен силерден өтө катуу актив күтөм. Кудай кааласа, даже 1000 подписчик болобуз. Удачи вам!